Мектепте окуп жүргенде сүрөт тартардым мен. Чоңоюп, строительный училище немелерге киргенмин да, окуп, эсимден чыгып калып, кийин жана кайтадан пионер лагерге барганда, мектепте окуп жүргенде, художниктер али немеде учурашканмын да, пионер лагерде, неме, Өзбекстан менен чек ара, алиги Хамза Хакимзада Ниязи деген немеси бар да, ошол жерге художниктер келет экен, творческийлер. Ошолор менен таанышып, кийин жана кайтадан кызыгып калдым да сүрөт эмесиге. Кийин армиягачы окуш болбоду, армияга кетип, армиядан кийин окуганмын да. Неме иш кылсам, че-то эч көңүлүм толбой жүрө бергенмин да. Бир нерсе жетишпегенден кийин, акыры сүрөтчүлүккө окугандан кийин астайдыл эме кылдым да. Неме, түшүнөдүгөн адамдар аз да. Мына артистлерди бир неме кылса, адамдар келип тамаша кылат да, сүрөтчүлөргө келип кетишет, эч кызыкадыган адамдар аз да. Настоящий немелер, коллекционерлер жок да почти. Бир эките неме бар. Аны кызыгыш, неме, кызыктырыш керек да, реклама, ар немелер кылып. Сүрөтчүлөрдү как историк немеде тарых жаратат да, эски немелерди тартат экен, өзгөрүп, шаар современный болуп, ошо немелерди неме кылып калат да, рисункаларда, картиналарда калат да эски немелер, Оштун немелери. Ошон үчүн как историк да булар, художник. Мен алдын натурадан көп тартардым, азыр уже жаш өткөн сайын мен уже композиционный ойлоп иш кылам да. Подряд иш кылбай, ойлоп, композициялар түзүп, неме кылар. Совсем азыр өзгөрдүм да, башкача тартам. Мен кыйынчылыкта, мен өзүм немеде, интернетте чоңойгонмун да, неме кылып, кыйналып жашаганбыз да апам менен. Бир алардын ичине кылып, неме кылып, кыйналып. Ошо мен кичкенелигимде ушу окудум да ырасы. Мени интернетке берген детдом неме кылып, ошо орусчаларда тарбияленген. Апам кыйналып баккан да биздер, балдарды. Менден башка балдар бар эле. Ошон үчүн мен эмесини эстеп неме кылдым да. Бул жерде трагический немелер бар да, кызыл цвет, синий менен немелер. Кыйын турмушту билдириш эмес.